Аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабул ПР радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Тур сезонунун башталышы менен Кыргызстандын бизнес коому өлкөнүн инфраструктурасы чет жактан туристтерди кабыл алуу даярдыгы менен тынчсызданып баштады. Жакында эле тегерек стол өтүп, бизнес ассоциация өкүлдөрү ЖИА, Манас аэропортунун жетекчилигине, мамлекеттик мекемелерине, туроператорлорго өлкөнүн башка аэропортундагы абалды талкууга чакырды. Көбүнчө катышуучулардын пикиринде биздин аэропорт туристтерди өзүнө тартпай, тескерисинче чоочутуп турат. Бизнесмендер аталган көйгөйлөрдү мамлекеттик жеке өнөктөштүк аркылуу чечүүгө чакырууда. Ага чейин биринчи коопсуз шаар аттуу КЧП проект оңунан чыккан эмес. Мындан улам мамлекет менен жеке ишкерлер партнерсуздугунда кандай проекттерди жана кантип ишке ашыруу жолдору тууралуу биздин журналист Айсулуу Текинбаева бизнес ассоциациянын төрагасы Умбриэл Умуралиев менен маек курган. Умбриэль, ну давайте начнем с того, что вообще такое государство. Умбриэль мырза, мамлекеттик жеке өнөктөштүк деген эмне? Мына ушул суроодон баштайлы. Дүйнөдө бул инфраструктураны өнүктүрүүдөгү салыштырмалуу жаңы инструмент болуп эсептелет. Эгерде жаңылышпасам, 90-жылдары эле пайда болду. Ал канчалык эффектүүлүгүн көрсөтө алды? Идеалда бул механизм эмнени билдирет? Инструмент ГЧП это просто инструмент финансирования. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк бул мамлекеттеги өкмөт өзү колдоо көрсөтпөгөн тармактарды каржылоо инструменти. Эгерде бизнес кайсы бир тармакка инвестицияласа, анын ал жакта тобокелдик аз экендигине ишеним артышын каалайт. Эгерде тобокелдик көп боло турган болсо, анда одоно түрдө айтканда 4-5 жылдын ичинде күтүлгөн кирешесин алып, салынган каражаттын чыгарып алуу мүмкүнчүлүгү болушун каалайт. Бирок инвестицияларга муктаж болгон жакшы тармактар бар. Алар келечекте жакшы пайда алып келиши толук ыктымал. Бирок кандай долбоорлор узак мөөнөтү талап кылат. Кандай инвестициялар болбосун, алар бери дегенде 15 жылда өзүн актайт. Мына ушундай тармактардын катарына көпүрөлөрдөн баштап аэропортторго чейин камтыган инфраструктуралык объекттер, таштандыларды кайра иштетип чыгаруучу заводдор ошондой эле байланыш керек. Бул тармактарга негизинен жеке сектор барбайт. Анткени анда чоң тобокелчиликтер бар. Бул биринчиден. Экинчиден, мамлекеттик жеке өнөктөштүк дегенибиз, мисалы мамлекет өзүнүн бюджетиндеги каражатын жумшабай туруп, тигилже бул тармакты же инфраструктуралык долбоорлорду өнүктүрүүнү инвесторго берет. Ал эми инвестор ошол тармакты өнүктүрүүдө мамлекет тарабынан коюлган талаптарды аткарууга тийиш. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк механизми Европада активдүү колдонулат. Азыркы мезгилде бул инструмент Россияда да активдүү түрдө колдонулууда. Кризистин башталары менен бул жараяндар Казакстанда да орун ала баштады. Бирок Кыргызстанда тилекке каршы өкмөттө бул инструмент менен эмне кылуу керек? Аны азыркы учурда аны пайдалануу аркылуу жалпы коомго жана мамлекетке кантип пайда алып келүүгө болоору тууралуу так түшүнүк жок. Пока скажем, у государства правительства нет. Давайте начнем с закона. То есть закон уже подписали. У нас есть закон. Бизде мамлекеттик жеке өнөктөштүк жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамы бар. Бул мыйзам канчалык деңгээлде иш жүзүндө ашырылууда жана аткарууга жөндөмдүүлүгү канчалык? Закон он, в принципе, нормальный, потому что у нас не только один закон, есть еще около. Мыйзам принципинде жакшы эле. Анткени бизде бир гана мыйзам эмес. Андан сырткары 13-14 мыйзамдын астындагы акттар да бар. Башкача айтканда бизде нормативдик укуктук база жетиштүү деңгээлде. Албетте кемчиликтер да болушу мүмкүн, бирок юридикалык жактан кандай кемчиликтер бар экендигин түшүнүү үчүн иш жүзүндө бир нерсе жасоо зарыл. Кыргызстандын компания эмес, бир да чет өлкөлүк компания, бир да мамлекеттик жеке долбоорду кыла алган жок. Ошондуктан ал мыйзамдар аркылуу чечилиши талап кылынган тигил же бул маселелерге туш болгон жок. Ошондуктан мыйзамга же мыйзам алдындагы актыларга баа берүү азырынча эрте эле кылат. Бул жөн гана теория жана ой жүгүртүүлөр болот. Мен мамлекеттик жеке өнөктөштүктү ишке ашырууда эки негизги маселени көрүп турам. Биринчиден, Кыргызстандын жогорку жетекчилигинде мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн долбоорлору өлкөгө кандай пайдаларды алып келери тууралуу так түшүнүк жоктугу.
Эл ойлойт, инвестор чуркап келип эле көп акча берип, мамлекет же өкмөт чече албаган маселелерди чечип салат. Мына ушул мамлекеттик жеке өнөктөштүк болот деп. Жок, андай эмес. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк боюнча кайсы жеке оператор болбосун, ал келесо эмес да. Ал сөзсүз түрдө өзүнүн акчасын санайт. Экинчиде, муну кандай жасоо керектигин, келишимдерди кандай түзүү керектигин, методологиясы кандай болушу керектигин, мамлекеттик жеке өнөктөштүк боюнча жеке өнөктөштүктү кандайча тандап алуу керектиги, ага карата кандай талаптар коюлушу керектиги, аны кантип баалап жана бул ишке кандай мониторинг жүргүзүү керектиги тууралуу эч ким билбейт. Үчүнчүсү, эң чоң маселе мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында жеке сектордун кызыгын пайда кыла турган инфраструктуралык долбоорлордун баары азыр түздөн түз же болбосо мамлекеттик мүлк фонду аркылуу мамлекеттин колунда камтылган. Объекттерге карата кызыкчылыктарды болгон адамдардын тобу да бар. Көптөгөн мисалдарды келтирсек болот. Ойго келген эң эле көрүнүктүү мисал бул коопсуз шаар жана Манас аэропорту. Бизге кылмыштуулук катталып турган, унаа кырсыктары мүмкүн болушунча аз болгон шаар керектигин жакшы түшүнөбүз. Бизде тупикте жайгашкан аэропортубузга байланыштуу проблемалар бар экендиги жөнүндө жана бул маселелерди чечүү керектигин да жакшы билебиз. Бирок ал жерлерде белгилүү бир адамдар отуруп алып, жакшы акчаларды жасап жатышат. Ошол эле Манас аэропортунда сапаты төмөн бахилаларды саткандардан тарта авиакомпанияларга авиакеросиндерди саткандарга чейин. Ал жерлердин баарында жеке кызыкчылыктар бар. Кайсы мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагындагы долбоор болбосун, анда эл аралык оператор келет да мыйзамсыз пайда көргөн жолдордун баарын бөгөт коюп жабат. Башкача айтканда, азыр мамлекеттин инфраструктуралык объектилеринин акча жеп отурган адамдардын баары андан кур калышат. Ошондуктан ошол адамдар өздөрүн парламенттеги, президенттин аппаратындагы жана өкмөттөгү тааныш тамырларын ортого салуу аркылуу бул жараяндарды токтотуу үчүн бардык күч аракеттерин жумшап атышат. Бул мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагындагы долбоорлорду ишке ашыруудагы эң башкы тоскоолдук болуп эсептелет. Будут использовать все возможные способы, чтобы затормозить все эти процессы. Это самая главная преграда на пути ГЧП проекта в Кыргызстане. Давайте о безопасном городе. Вот перед нашей беседой вы сказали о том, что уже... Коопсуз шаар жөнүндө сөз кылсак, биздин маегибиздин башталар алдында сиз коопсуз шаар долбоорунун маселеси эмнеде болгондугу тууралуу сүйлөшсөк болот деп айта кеттиңиз эле. Ал жерде эмне көбүрөөк болду? Жеке кызыкчылыктарбы? Долбоор ошол себептен өтпөй калдыбы? Сиз айткандай эл аралык инвестор табылган болчу да. Ал өз ниетин билдирген. Анан эле долбоор башталар алдында бара токтолду. Вообще-то комиссия хорошая была, насколько я знаю, потому что она была сформирована как из состава Министерства внутренних дел, так и из... Менин билишимче комиссия жакшы эле болгон. Ал ички иштер министрлигинин, экономика министрлигинин жана башка мекемелердин өкүлдөрүнөн түзүлгөн. Комиссия бул долбоорлорду утуп алууну каалаган, ар бир претендентти уккан. Менин билишимче комиссиянын бүтүндөй курамы тарабынан бекитилген бир компания утуп алган. Бирок комиссиянын курамында бул чечимди жокко чыгарып, долбоордун ишке ашырылышын, башка претендентке ыйгарган чечимин чыгарган адамдар болгон. Буга байланыштуу жеңип алып, бирок ички иштер министрлиги менен контакт түзүп албай калган компания аны менен соттошо баштады. Бул өкмөткө карата да, ички иштер министрлигине карата да болгон абдан чоң кара так болуп калды. Анткени адамдар келип бул долбоорду ишке ашырууга даяр болушкан эле. Бирок мамлекеттик аппараттан белгилүү бир адамдар тарабынан бөгөт коюлгандыгына байланыштуу биз коопсуз шаарга жетише албадык. Эмне үчүн бул абдан зарыл? Эмне үчүн баары эле ал жакка кирүүгө умтулушат? Өзүңүздөр ойлоп көрүңүздөрчү. Бишкекте 200 миң машина бар. Эгерде 10 миңге чейин түшүргөндө деле күнүнө автоунаа ээлеринин 20-30% жол эрежелерин бузушат. Эрежени бузган үчүн айып 1000 сом болсо, күнүнө 200 миңден 500 миңге чейин АКШ долларын табууга болот. Ал эми жол эрежелерин бузууну токтоткуча жылына бул акча каражаты 100 миллион доллар болушу мүмкүн. Бүтүндөй долбоордун ишке ашырылышы 30-40 миллион АКШ долларын түзүшү мүмкүн. Бул каражатты кайрадан 1 же 2 жылда чыгарып чыгарып алса болот. Ал эми адамдар жол эрежелерин бузуудан коркуп, аны сактоону үйрөнүп калганда акча каражат жагынан пайдасы төмөндөй баштайт. Бирок азыр келгендер абдан жакшы пайда таба алышат. Бул долбоорго тиешеси бар кайсы чиновник болбосун чечим кабыл алуу жараянына таасирин көрсөтө алат жана сөзсүз түрдө бул долбоор аркылуу акча таап алганга аракет кылат. Обязательно будет стараться поставить свои 5 копеек и заработать на этом.
Но практика соседей того, что Таджикистана показывает, что такие проекты вообще окупаются чуть ли не в первый месяц. Коншу мамлекеттерден ошол эле Таджикистандын тажрыйбасы көрсөткөндөй, мындай долбоорлор биринчи айлардан тарта эле өзүн актай баштайт экен. Сиздин пикириңизде, коопсуз шаар боюнча кырдаал канчалык деңгээлде Кыргызстанда, мындан ары мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында боло турган долбоорлордун ишке ашырылышына кара так болуп калды. Инвесторлор канчалык деңгээлде эми Кыргызстандын мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында сунуштаган долбоорлоруна карата мамилеси скептикалык мүнөздө болушу мүмкүн. Чтобы вы правильно понимали, ГЧП это не один инвестор, который приходит и говорит: "Я сейчас всё сделаю". Туура түшүнүк болушу үчүн айта кетейин. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк бул мен баарын өзүм эле жасайм. Баарын өзүм эле каржылайм деген бир эле инвестор эмес. Эгерде Пулково аэропортун мисалга алсак, бул долбоорду ишке ашырууга 30 же 40 ар кандай компания катышты. Уюштуруучу катары Внешторгбанк болду. Бирок ал жерде эл аралык оператор, инвестициялык фонд, кредитти бөлүп берген бир катар банктар да болду. Башкача айтканда мамлекеттик жеке өнөктөштүк бул узак мөөнөттү талап кылган оюн. Эгерде кайсы бир өнөктөш келип, мамлекет менен келишим түзүүгө аракет кылса, анда концессия актаганга чейин оюнун шарттары өзгөрүлбөй тургандыгы жөнүндө кепилдик алгысы келет. Ал эми бул бир канча 10 жылдыктардан да. В нашем законодательстве до 50 лет, но биздин мыйзамдарда 50 жылга чейин. Бирок негизинен 20-25 жыл. Кайсы инвестор болбосун, ал өз чөнтөгүнөн каражатын гана койбостон, өз ысымын да тоокелдикке коюп, бир кредиттерди долбоордун ишке ашырышына тартып жаткандан кийин, ал албетте аны менен келишим түзгөн тарап өз сөзүнө бекем турушун каалайт. Бизде бул тарзда эки фактор чыга келет. Биринчиден мамлекеттин атынан кандай эмне болоорун айта ала турган кайсы бир орган же адам жок. Экинчиден, эгерде сен бүгүн ошол адам менен сүйлөшүп алсаң, ал эми эртең өкмөт же парламент алмашып кетсе, мамлекеттик жеке өнөктөштүк боюнча мурдагы чечимдер кайрадан каралып чыгышы толук ыктымал. Ошондуктан коопсуз шаар биздин мындайча айтканда жүзүбүзгө чоң кара так болуп калат. Өкмөткө жана мамлекетке ал ишенимдүү өнөктөш экендигин жана аны менен узак мөөнөттүү каржылык маселелерди түзүү мүмкүн экендигин, андан белгилүү кепилдиктерди алуу мүмкүн экендигин көрсөтүү үчүн аз эмес убакыт талап кылынат. Заключать и получать определенные гарантии. Умбриэль, вы уже упомянули один из успешных проектов в СНГ. Умбриэль, сиз мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алдында КМШ-дагы ийгиликтүү долбоорлордун бири катары Пулково аэропортун атап кеттиңиз. Менин билишимче, GIA бизнес ассоциациясы да Манас аэропорту биринчи долбоордун болушу керек деп демилгелерди колдогон болчу. Пулково долбоорунан биз кандай тажрыйба ала алабыз? Санкт-Петербургда жайгашкан эл аралык аэропорт менен биздин Манас аэропортубузда ортосундагы айырмачылык өтө эле чоң эмеспи? Анын үстүндө кыргыз авиакомпаниялары үчүн Европанын аба мейкиндиги жабык эмеспи? Очень ограниченное число рейсов. Наверное, смотрите, я так думаю, что аэропорт Пулково это очень хороший пример, потому что менин оюмча Пулково аэропорту жакшы мисал, анткени бул Домодедово жана Шереметово эмес. Санкт-Петербург чоң шаар, бирок Москвадай мааниси чоң эмес. Өзүнүн кайрадан түзүлүшүнө чейин Пулково анчейин деле чоң аэропорт эмес болчу. Бул мисал биз үчүн жакшы тажрыйба алуу жагынан абдан пайдалуу болуп эсептелет. Мен айтып өткөндөй, бул абдан татаал транзакция. Анда уюштуруучулук жагынан жоопкерчиликти ВТБ Капитал өзүнө алды жана ал башка банктар менен каржылоо жагын сүйлөшүп алды. Өзү да каражат салды. Башка инвесторду да тапты, инвестфондду. Эң башкысы баарын туура жана так аткарган жакшы операторду тапты. Бул оператор бир гана аэропортту башкарат. Бизге кандай аэропорт керек? Эмнеге? Анткени биздин мамлекетке учуп келген ар бир адам, инвестор болобу, саясатчыбы же туристпи, ал биринчи кезекте биздин аэропортту жана жолдорду көрөт. Биздин аэропорт абдан начар абалда. Бул эң биринчи таасир. Экинчи, Кыргызстанга келген адам бир гана Кыргызстан менен чектелбейт, анткени биздин рыногубуз абдан эле кичинекей. Ал бизге учуп келип, андан ары Казакстанга, Өзбекстанга, Түркмөнстанга же Россия Федерациясына учуп кеткиси келет. Тилекке каршы биздин аэропорт учурда топиковый болуп саналат. Ошондуктан Кыргызстанда башка мамлекеттер менен байланыштырган тиешелүү деңгээлдеги аэропортсуз туризмди өнүктүрүү, инвестициялык секторду өнүктүрүү тууралуу сөз кылуу мүмкүн эмес. Ал хаб болуп калышы да мүмкүн эле. Албетте, мында ачык асман саясатын кабыл алуу үчүн саясий чечим талап кылынат. Эң башкысы, аэропортту оңдоого киришүү зарыл. Бирок азыр Манас аэропорту Россия Кыргыз өнүгүү фонду 5-10 миллион доллар өлчөмүндө каражат бөлүү боюнча кайрылып жаткандай.
майда транштар аркылуу эмес. Булково аэропортун 1,2 миллиард еврого реконструкциялашты. Биздин аэропортко мүмкүн 300-500 миллиард евро өлчөмүндө каражат талап кылынат. Сөзсүз түрдө күчтүү жеке оператор керек. Эгерде биз бул аэропортту трансформациялабасак, башкы башкарууда кала берсе, мындан ары да коррупциялык жолдор менен пайда көрүп аткан бенефициарийлерге жол бере берсек, анда бүткүл калк, бүтүндөй 6 миллион адам жапа чеге берет. Вот Манасов у нас единственный. Я уверен, что появится очень много желающих, кто хотел бы вложить сюда деньги, заработать на этом и вернуть нам, правительству или нам, государству, хороший рабочий актив. Аэропорт это только один пример инфраструктуры. Аэропорт был инфраструктуралык долбоорлордун мисалдарынын бири. Ошол эле Израилде өлкөнүн эки бөлүгүн бириктирген төлөнүүчү жол долбоору ишке ашырылган жана ал өзүн актады. Бизде да ошол эле альтернативдик жолду, дагы кандай реалдуу ошо төлөм каралган жол долбоору сыяктуу проекттер бар. Мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында иштегенде даяр болгондору дагы кайсыл идеялар же проекттер кызыктырышы мүмкүн. Очень много. К сожалению, вся инфраструктура, которая у нас есть, она построена на 95% в советском времени, и ничего не менялось. Например, возьмите... Көлі нерселер қызықтырышы мүмкін. Тілеке қаршы бізде болған бүт инфраструктураның 95% совет торында құрылған. Мысалы, медициналық секторды алғыла. Еш жүзінде азырқы жұрда медициналық мекемелер көрсеткен қызматтың 70-80% аутсорсингке өткөрүліп берсе болады. Аутсорсинг бұл өзі мемлекеттік жеке өнөктөштүк. Ушул тапта томография. Гемодализ боюнча 3 киши долбоор ишке ашырылууда. Бирок бул абдан эле майда долбоорлор. Ири госпиталдарды же медициналык мекемелердин түйүнүн башкарган жеке компанияларга концессияга өткөрүп, ири госпиталдарды же медициналык мекемелердин түйүнүн башкарган жеке компанияларга концессияга өткөрүп, болгон оорулардын баарын айыктырган чоң госпитал салуу керек. Жолдордон сырткары биз өнөр жай зоналар демилгесин көтөрүп жатабыз. Тилекке каршы бизнес өзү жалгыз өнөр жай зоналарына күчү жетпейт. Бизге өнөр жай зоналары бүт майда бизнести бир жерге топтоо максатында керек. Бирок жакшы өнөр жай зоналарын куруп, майда бизнести ал жакка көчүрүү үчүн биздин алдын ала эсептөөлөрүбүз боюнча 15 миллиондон 25 миллион долларга чейин каражат талап кылынат. Эгерде биз бизнес коомчулук каражаттын кайсы бир бөлүгүн көтөргөн учурда да бүт долбоорду каржылоо колубуздан келбейт. Ушундай учурларда жетиштүү каражат бере алган жана мамлекеттен белгилүү кепил